Профессия жөнүндө айтсак, профессия боюнча мен өзүм жаңы айтып кеткендей журналистмин. Кесибим боюнчачы, бул как диплом менен мен журналистмин. А бул кесипти тандаган себебим бул негизи көп кинодо иштегеним болуш керек. Анткени силер билгендей мен бала чагымдан баштап киного тартылып жүргөм. Актер катары биринчи тасмам болсо ошо 1993 жылы Актанарым Кубат менен Эркин Рыспаевдин Бижала деген Бижала Собака деген бир кичкий ролду жараткам. Андан кийин болсо ошо Селкинчек, Остановка, Беш Кемпир, Маймыл деген ошо атамдын Актан Абдыкалыковдун тасмаларында башкы каарманды ойноп келгем. Кино образованием жок болсо дагы меники аябай баягы практика деп коет. Практический ишим мен бүт кинонун кандай десем тиги дольщиктен баштап водитель, дольщик, осветитель, ассистент, там художник, ассистент режиссера бүт эмесин жолун баарын өтүп чыккам да. Анан өтпөгөн эле ошо бир режиссерский эме калган. Анан болбой эле ар бир бала атасынын жолун жолдосо келет экен. Анан кийин ошо атамды көрүп, иштерин көрүп, анан мен дагы көрөйүн деп ошо биринчи тасмам кумурсканын боору болгон да. Ар бир режиссер өзүнө сценарийин алгандан кийин өзүнө мындай уйгаштырат экен. Баягы кандай десем мындай өзүнүн жан дүйнөсүнө, өзүнүн көз карашына мындай тааныштырып анан ошого иштейт экен да. Экинчи тасман болсо бул Кайыкчы деген документалдык кино болчу. Ал идея болсо мен жаңылыктан көрүп калдым. Случайно бул түштүккө кетип баратканда таш көмүргө жетпей бир байке бар экен. Ошол жерден ушу калп айтпасам Кызыл Бейит деген айылга элдери ташыйт экен. И ошо мага мындай аябай таасир болуп калган да. Ал жерде сценарий жок болчу, просто баягы группаны топтоп эле барып ошол жерден жасагам да. Жакында эле тарткан Жөөгүлүк деген тасмамды аякта болсо өзүм со-сценарист болуп чыктым. Мен анан кийин Эрнес Абдыжапаров агай менен жазганбыз. Ал ой болсо эмеден келген. Негизи биз бала кезде чуркачубуз. Тушотой жөнүндө болчу да. Анан аябай чуркап анан мен да чуркачмын. Ар кайсы тушотойлордончу. Негизгиси ошол жактан келген да. Чуркаган бала жөндө анан тушотой.
Bakırgıs'ın bir sözü var go, bödönen soysa da kasapçı soysun depçi. Ana men tüz mü tüz, oşa aytılgan söz törgümde koşulam da, anken olsa senaryo jasap atkanda negizi senaryo jazıştağı kıyın. Bu albette özünçö bir profesiya olish керек, билиш керексин, туура драматургиясын билиш керексин. Мен сценарист болбогон себебим өзүм жазбайм. Бирок мен деген өзүмдүн оюмду айтып бергенге аракет кылам. Ну, примерный эмне жалпы терминде айтып берем, анан кийин болсо ошо сценаристтин сценаристке требования ошону туура драматургияларын чыгарып, туура жолго салып бергенге мындай аракет кылам да. Бу операторго да ошондой. Мен эч качан мындай талап койбойм. Эч качан талап мындай болуш керек, тигиндей болуш керек депчи. Анткени ошо оператор дагы бу, ну как оператор-постановщик, бу дагы кандай десем, киного аябай чоң салымы бар да. Анан кийин мен наоборот алар менен талап койбой, алар менен кеңешип иштеген жакшы көрөм да. Негизи актёр тандаш эң кыйын. Аябай. Меники болсо ошо эки тасмам тең главный геройлорум бул кичкий балдар да. Эми сүт акта, допустим, кичкий кыз 8 жашар. Бул жөөгүлүктө болсо 12 жашар бала. А балдар менен иштеш аябай кыйын. Анан кийин баягы элге окшоп эле кастинг жарыялайбыз. Анан кийин ушу мектептерден жүрөбүз. Ар кандай баягы кружокторго барабыз. Мына жерден көрүп, биринчи фото проба кылабыз. Фото проба кылгандан кийин мен эч качан өзүм тандабайм. Мен обязательно группага көргөзөм. Биз илебиз группага, допустим, студияга келип алып, баарын илебиз. Анан ошо фото пробанын ичинен видео пробага тандай баштайбыз. Бул мен жанагы непрофессиональный балдар жөнүндө айтып атам да. Аларды илеп алгандан кийин айтабыз, кимисин видео пробага чакырабыз депчи. Анан ба тандайбыз. Эми ар кандай эмелер болот. Допустим, сүт акты тартып атканда аябай көп иштедик. Ошо бизге жага турган кызды эми аябай көп иштедик. Билбейм, тей көп кайметтик да. Анда менде Чолпонай Борбоева деген экинчи режиссер болчу. Экинчи режиссер и кастинг да ошо карачы да. Анан бир убакта айтып койдум, айтып калдым, Мерлан байке мен бир кызды таптым депчи. Ушу, по-моему, Сейтектенби, ушактан. Анан видео пробага чакырып, эми фото пробага чакырганда эле кирип келгенде эле мындай жарктай эле түштү да. Бул сезимди мен, допустим, түшүндүрө албайм. Бул сезим деген жанагы Аватар деген кино бар го, Аватарда жана атына минерде жана мындай бирдемке келишет го, мындайчы. Ошондой бир связь болот да. И ошондо мындай ага чейин, допустим, вроде мындай жакшы балдар, эмелер, бирок ошондой бир эме жок да, связь жок. Аура дейбизби, же болбосо жылдыздуу дейбизби, мындай бир мындай чагылган болот. Өзү билген өз болот. Өргөбүзгө кут канат дешип, бүркүттү сынап сыйпап багып алышат. Бүркүткө айланган корукке тырмагына эмне илинсе ташып келе берип, кадимкидей үйлөсүн багып жашап калышат. Мен атам да бүркүт болуп калды. Ал курумдарды куткарам деген да. Аны зоолуп кеткен жок. Негизи мен өзүм мындай музыкальный адам эмесмин да. Мен негизи музыкага сугам. Бирок менин мен башка тасмаларды билем, менин тасмаларымда бул минимальный музыка.
Мен ошо Мурдали деген байкеге да түшүндүрүп бергем. Анан кийин мен баягы көбүнчө национальный улуттук инструменттер менен баягы колдонгонго аракет кылам. Мен муну примерно айтам, ооз комуз болсо болот эле, же темир комуз болсо болот эле, же дүйнө комуз, же чопочор. Примерно өзүмө мындай жаккандай оон эмес, эмне эле звучанияларды айтам. Анан кийин ал эметип келет. Анан киного дагы мындай акцент кылганда мындай аз эле колдонгонго аракет кылам да. Мен мага, допустим, көбүнчө эми бул композиторлор таарынтык эмес, мага көбүнчө мындай кандай десем, жаратылышты колдонгонго аракет кылам да. Анткени болсо баягы мындай эсэсэр мындай постоянно эле музыка боло бербейт да. Баягы кишинин жашоосунда делечи. Бир жерден машина өтөт, бир жерден ит үрөт. Эми мен үчүн ал жаратылыш да өзүнчө музыка да. Мен ошону көбүнчө колдонгонго аракет кылам. Албетте, бу чыгармачылыкта болсо 100% аткарыш аябай кыйын экен. Негизи бул башынан баштап эле эмнеге бай идея келгенде, сценарий жазганда бул оңой эле кете берет экен. Элестете албайсың да эми, допустим, ойду токтото албайт экенсиң да. Оюң кете берет, мындай тигиндей депчи. А ишке ашырганда это вообще башкача. Башындагы закладывать эткен ойлоруңдун бир 70% ишке ашса, бул чоң жетишкенибиз деп ойлойм да. Мен эме эле, мен эмес, жалпы чыгармачылык адамдар мындай мокуну камбайт болуш керек деп ойлойм. Эми прям эмне эле шедевр жасадым, ты доволен деп, допустим, бир да кишини көргөн эмесмин. Баары эле недовольны. Алардын арасында мен да бар болуш керекмин. Бирок менин бир өзгөчөлүгүм бар. Мен мынтип ойлойм да. Жаманбы, жакшыбы, аны деген уже эл сындасын. Кино сүйүүчүлөр болобу же кинокритиктер болобу, ошолор сөз кылсын. А мен деген баштаган ишимди аягына чыгардым. А бу жаманбы, жакшыбы это кандай мен эмете албайм, айта албайм. Негизи мен жанакы музыканы аз угам дегендей эле кинону да аз көрөм. Практически көрбөйм. Допустим, жанакындай эми практически көрбөйм дегенин фестивалдарга барганда фестивалдардан ар кандай показдарга обязательно барып көрөсүң. Ар кандай режиссерлордунчу. Бирок менин бүгүнкү болуп кандай десем, баягы режиссер болгонума анча мынча актерский кесебиме түзмө түз менин атамдын тиешеси бар. Мен үчүн ал мага устатым дейбизби, же мастерим дейбизби, же атам дейбизби, это вообще эмеси жок, айырмасы жок. Мен кандай десем, алган билимим бул атамдан да. Бул менин мастерим. Мен жанында жүрүп үйрөнгөм да. Мен билбейт элем, эгерде, допустим, атам режиссер болбосо, мен режиссер болот элем же болбойт элем деп ойлойм да.
Orta Aziyadan ар бир режиссердуку негизи өзүнүн көз карашы бар. Алар кинолор ар кандай болот. Булардын өзгөчөлүгү дагы ошо кыргыз, казак, өзбек мындай айырмасы ошодон болуш керек деп ойлойм. Эми допустим, эмнеден биз айырмашыбыз керек? Биздин кинолорубуздун баары тең. Бу деген нукура кыргыздын киносу деп айтсак болот. Биз ошо башкалардан кыргыз эли болуп айырмаланабыз. Кыргыз элинин кыргыз киносунун өзүнүн почерки бар. Анан эгер да ар бир режиссердин өзүнүн почерки бар болсо кос, бирок жалпысынан кыргыз фильм деп алганда буга баарыбыз киребиз. Буга мен да кирем, атам да кирет, жакшы режиссерлор да келет, уулум мондай режиссерлор да келет. А буну сындаш, бул уже башка кишилердин иши. Эми ар бир адам баласы өзүнүн багытын тандап алат экен. Кайсы жол менен барам, кандай барам депчи. Негизи кино, кинону кыйно деп коебуз го. Действительно, көп кишилер билбегендер, алар өйтөрөт, ай жыркап өтөрөсүң депчи. Кино деген действительно кыйын иш. Андан кийин буяка келгенден кийин мен өзүмдүн башыман өткөнүн айта турган болсо, бул кино только аракет. Аракет, анан сүйүү. Аракет кылыш керек, иштеш керек, чыгарма жаратыш керек. Башка эчтиге. Geçirdim seni, geçirdim seni, geçirdim seni.